12-миң 24 калды. Мына жумуш алгандан кийин айтты, сразу пенсия кайда экен. Анан айтты, бир органды талкалайт действительно. Анан мен кеттим. Анан кечээ жакында эле келдим, чын эле биякачы, январда тиги жаңы жыл өткөзүп коюп. Анан эмне менен жүрдү мага чейин? Мен дыхательный орган уже талкалады. Жанында тиги могу Мамакеевке жаттым, немеге боюнча, жанагы уйку боюнча, боон боюнча жаттым. 15 күн жаттым, 15 күндө бир 30-40 миңдей акчам кетти. Результат эч болгон жок да, баягы эле болуп. Анан эми чындап эле эметкенден кийин өлүмгө, кыргыздар ошондой, өлүмгө эле даярданабыз да. Анан ошентип неметип, анан кудай жаалап, эмне болуп, себептен себеп болуп эле могу январь айында келдим. Келгенде инвалид менен жүрчүмүн. Анан ана дегенде жанакы стрептицидти талкалап ичип, бир жерге токтодук. Анан инвалидтен себеп, анан уктагандан кийин түнкү саат 3тө кадимкидей ойготчу да, будильниктей. Алка шалка тээп түшүп, монтип атып, ага да неметкен, жан айласы деген кыйын да чын. Анан келсем эле бул күйөө бала айтып калды: «Ай, оорутпайт, могу ичиңиз», — деп. Анан мен айттым: «Мен бар, бул арачы кылмак», — деп. Анан бул бир капсуланы төрт бөлүп берди, чын ишенген жокмун. Андан кийин кандай болуп инвалидти колдонгонду бул киши туура айтты. Мен өзүм сезбей калдым чын эле. А тиги келинчегимдин немесинде постоянно сумкасында салып жүрөт стрептоцид, инвалид, анальгин, андай тиги немелерди талкалап туруп салып, бир жерге тургузуп тургузуп, анан басып басып алып туруп, анан жатчумун. Анан бир күнү келинчегим айтты: «Ой, тиги эмнеге пайдаланбай атасың? Ой, мен да унутуп калыптырмын». Действительно, бул киши айткандай. Анан таң калдым. Ошентип, анан бул кишилерден канча курс алып ичтим, бир топ курс алып ичтим, ошондон бери ичип атам, жакшы. Эми жарым капсулага жетти да. Эми мындай неме жок. А тиги айылдагылар күтүп атат мен. Өзүңүз жазылдыңызбы эми, регистрация кылып коюп, заказ кылып койдуңузбу? Жок, бош киши жакшы алса болот. Анан эми мен да таң калам да, ошо бул киши айткан түптөр болду да. Мен өзүмдүн ошо инвалид алып, дары ичип жүргөнүмдү мен сезбей калдым да. Анан келинчегим айтып атат: «Ай, кимден сенбейсиң?» Эми аны көргүм келбей калды, такыр уже таштап бараткан, организм уже неметип бараткан, уже отвращение жасап. Эми жакшы, мен да чын, бул ден соолук деген эң биринчи. Мен эң муну баса көрсөтүп айткым келгени, могу бут сынып же андай мындай катуу, тиш деле ооруйт, тиш деле ооруйт да. Бул боль деген эчтеке деп монутуп атып туруп, анан бүткөндөн кийин жашылып келет да. А могуреки дыхательный орган неметсе, дүйнөдөн тосоктун эле тосогу. Кээде могу жериңди жарып ийгиң келет, тим эле неметип, кыйналып атканда, кара термен эй деп. А келинчегиңди урушасың: «Ай, бирдеме кылбайсыңбы, жанымды өлөпмүн», — деп, ал уктап жатат.